Келинген юклардын Ташкент аэропорту худудуда Мудафа Вазирлиги, Ички ишлер Вазирлиги ва башка мутасадды ташкилотлар вакиллары томонунан кабыл кылып алынды. Ушбу юкнинг умумий кыйматы 20 миллион акш долларына, агырлыгы 32,5 тоннанын ташкил этади. Махсус юклар таркибида шахсий химоя воситалары мавжуд. Шунингдек, коронавирус инфекциясы менен касалданган беморлорду даволашта колдонулган тиббий буюмдар алып келинди. Бундан ташкары 1000 дона упка ялгыланганда пайдаланылган кислород концентраторлары хам мавжуд. Ушбу ускуна беморлардын нафас жетишмөөчүлүгүн бартараф кылышта пайдаланылады. Кытайдан келтирилген тиббий буюмдар республика худуду бойлоп карантин режимини таминашка жалп кылынган харбий кызматчылар, ички ишлер, тиббий ходымлар ва башка муктаж шахслар хамда бүгүнкү күндө фаалият жүргүзүлөткөн ва курулуп шифоханаларга таркатылады. Ушбу алып келинген тиббий воситалар коронавирус инфекциясы кең таркалышыга каршы курашыш, дары воситалары, тиббий буюмдар ва тиббий техникалар такчилигинин алдын алыш, шунингдек фукаролордун хаяты ва саалыгын мухафаза кылыш hamda koronavirusga chalingan bemorlarga o'z vaqtida tibbiy yordam ko'rsatilishini ta'minlashga xizmat qiladi.